Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Сиздер бүгүн Ош Жапалак базарындагы экинчи дарбазанын оң тарабындагы орус автоунааларына кезек келип калды. Бир катардан 07 Нива орус унаалары боюнча маалымат бермекчибиз. Бүгүн 4 апрель 2021 жыл, Ош шаарында жаан чачын, күн жаап жаткан мезгил. Мен бир катардан бул 06дан баштай берейин. 0555 менен 73 95 00, 97 жылы чыгарылган бул 2106 унаасы. Пулу канча экен мунун, ака? 80 миң кеми бар. Канчага, ака, шытыр санасак? 70 ака. Обмен вариант барбы? Бар. Сүйлөшөсүздөр, чаласыздар. Обмен бар экен, вариант жолдору дагы бар экен. Жакшылап сүйлөшүп аласыздар. Дискаларды көрдүңүздөр, простой дискаларга мындай краска берип, жакшынакай вид ти койдуруп койгон. Бул жакка өтөйлү. Бул жерде Нива унаасы турат. Ниванын пулу канча экен, шеф? 200. Бул Нива эмне болуп калат? Урбанбы же ага кирбей калат, а? Жөнөкөй Тайга, а? 2001, 0555 менен 82 81 85 деген номерларда салондор кожаный салон. Мына ушундай. Ох, жаман жылуу экен, ака. Эшикте суукта жүрөр. Жылууну көргөндөн кийин башкача болуп калат экенсиз да. Ташкенттеңиз, а? Негизи кышында үшүбөйт экенбиз да. Узак жолго чыккандар эле жакшы. Без вложения. Кыла турган эч нерсеси жок, ака, а? Акчаны санаш керек, айдаш керек, бензинди куюш керек, жолу узун жолго чыгыш керек, а? Канча болот, ака, боло турган, ака, канча түшөбүз? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а? Обмен вариант жолдор болобу, ака? Балким жакшы унаа чыгып калса, акчага дең, а? Болду. Акчага. Так, бул жерде серебристый ди көрсөтөйүн, бул орточосу экен. 07лердин 2420 деген номурда, бул 2010 жылы чыгарылган, бул 78 менен 71 72 76. Мына ушундай. Акам ТикТок дейт. Пулун айтып коюң, ака. 150. Сиз тартпайт ам кызат болгонго. Машинаңыздын датчиктерин эле тартып коюң, алар 0555 менен. 05 055 миң пробег жүргөн, туугандар. Номерлерин айта баштадым, адашып кеттим. Акам сүрдү экен. ТикТокту алып атат амачы. ТикТоктон да көрүп атат. Пай, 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 пай. 07 канча экен пулун пулу? Жигиттер. Бул матовый го, а? Пулу канча, пулу? Эси ичиндеби? Жигиттер, пулу канча бунун? 120 кеми бар. 120 кеми бар. Тааныш көрүнүп атасыңар го, а? 120 кеми бар. Телефон номерларды айтып койгу. 709. 709 менен 57. 57. 1109. 1109. Титановый дейсиздер да, көрүп атасыздар. Матовый. Кара Кулжа шаарында жүргөнбү? Жакшы. Бул жерде дагы 07 турат. Российский номурда экен. Ассаламу алейкум, ака. Пулу канча экен мунун? Кеңиз учурашып коелу. 90. Каналга, YouTube'дан. Машинаңызды бир жарнама кылайлы дедик. Сиз тартпай там машинаңыздын ичин тартам, ака, кызыгат болгон. Сүйлөй бериңиз. Пулун айта бериңиз, ака. 90 болуш. 90, а, болушу, э? Жакшы, ака. 90 болушу. Титан дискалары да көрүп атасыздар. 2010 жылы чыгарылган. Бул срочно дейт. 72 менен 40 38 37 номеруна байланышка чыгасыздар. Бунун пулу канча болду экен? Бул 2007 экен. 75 миң сом сурап атыптыр. 78 менен 21 56 66. Вариант обмен жолдору барбы, ака? Жок, а? Боло турган канча болот? 60. 60. Жакшы. 60. Так. Негизи бүгүн базар ушундай, туугандар. Жарык дегенде неге сени самадым? Жүрөк булкуп жайнап турду чамалым. Машина ээлери жок го бүгүн көпчүлүгүн. Дагы дагы жарктай түшсө экеним. Ээси жок экен мында. Негизи саар көп эле жигулилер келген. Азыр кеч кирип, көпчүлүгү чыгып кетип атат, көрүп атасыздар, байкап жатасыздар. Мына ушундай. Мына 07 баа болуп атабы? Баа болуп атабы, ака? Сатылабы? Пулу канча экен мунун? 150. 150 кеми бар. 73 менен 70 канча мына? 76 66 28. Мына сәл буу болуп көрүнбөй калыптыр, э? Жакшы. Күмүш түстүү титан дискалар дагы 07. Салонун бир катары көрсөтүп кетейин. Бул пробеги 87 миң экен, а? Же 8700 бизе? 87. Жакшы. Мына ушундай. Мына тиги эле сатылып атат ушул 07. Өткөндө көргөм. Телефон номерин айтпаптыр, майлы. Так. Пулу канча экен, пулу? Ака, пулу канча, ака? 250? 150, а? 72 менен 90 25 55 деген номерларга байланышасыздар. Бул 2010 жылы чыгарылган 2105 унаасы экен. Пулу канча, пулу? 150. 508 менен 72 99 17 ушул номерлар. 150 дейт. Салондар ачык экен. Аны эмесин караңыздар, ручкасы. Темир экен. 150. Ушундай. Мунун пулу канча болду экен, э? Таза 07лер да бул 250 деп атса керек. Айттым да, 2011 экен бул, 2000 ошончо туруп калат. 703 менен 65 18 84 ушул номерлар. Lan пулу канча экен? Бул деле, бул 250 деп аткан бул. 0551 менен 07 33 31 номерларына чаласыздар. Бул дагы 2010 экен. 2010 экен бул. Ал жерде Волга турат. Волганы дагы көрсөтүп кете берейин. Түшүнөсүздөр, жамгырда ээлери таштап кетип калыптыр, чыдабайчы. Базар кызбайт деди да окшойт бүгүн. 0557 менен 14 88 07. Ушул номерлар. Бул да жааптыр. 0554 менен 95 95 40. Дал ушул номерлар. 300 миң деп аткан 07 го бул. Мындан ээси бар экен. Жакшыл түстө. Бул дагы таза экен. 0500 менен 85 85 25 номерларын чалсаңар, бул болсо ылдыйдагы номерларды тересиздер. Пулу канча экен, досум, мунун? 190 адам. 190, а? 21 миң пробеги менен ба? Аз жүрүп тур. Көрдүңүздөр. Мында Приоранын эң жакшысы турат. Мына эмнеси жактында 4 дискасы жакта карасаңыздар, 4 эле тирегичи бар экен. Бул 180 миң сом сурап атыптыр. 705 менен 80 99 99. Бул номерлар. 07-ни саттыңыз бака? 07 канча экен? Бунда ээси жок экен. Бунун телефон номерлары 77 8 менен экен, 04 09 60 9 ушул номерларга чаласыздар. 2008 экен, ээси жок экен. Баасын айырып коюптур кагазын жазган жерин. Мына ушундай базар. Ива УАЗдар жок. Мында бар экен у вас. Телефон номерлар 73 менен 17 98 17. Бул номерлар. Анан мына жерде дагы УАЗдар бар экен. Экөө турат. Пулу канча экен, ака, бунун? 250. Телефон номерлар көрүнбөй калыптыр, сизден сурап атам. 755 менен 55 00 69 деген номерларга байланышка чыгасыздар. УАЗды көрүп атасыздар. Наркы да сизденби? Анын пулу канча экенин билбедиңизби? 370 дейби? 270. 86 жылы. Телефон номерларын көрдүңүздөр, байланыша бересиздер.